Өкмөт, уктабагыла. Жалган жала, кара пиар, фейк, хайп, троллдорду өндүргөн өлкө болуп калды окшойт. Саясий космонавттын жерге түшүргөндөгү скафандрын алыш үчүн 2 жума кетет экен. Ал өмүр бою Кыргызстандын кызыкчылыктарын коргоп, кыргыз элине кызмат болуп өттү. Азыр жыгылганды баса калып тепкилесем, жеке мен үчүн мындай жигиттикке жатпайт. Зачем нужны были депутаты, если все позволяли, все, что вы перечислили, делать одному Атамбаеву? 20 метр асфальт төшөп, биздин жерге кирип кеткиче оозуңарды ачып олтурдуңар да. Өзүңүздүн бийлигиңизди тапшырып берип атасыз деп салт катары мактап айттык. Ажылдагандыктын мындай бир хамство деп коет го, ошонун дагы чеги болот. С днем рождения не поздравили, потому что русская. Аны далилдей турган эчтекеси жок. Ал кудай астында ак, эл астында ак, билбейсиңерби?